президент садыр жапаров энергетика жана өнөр жай министри кубанычбек турдубаевди кабыл алды керектөөчүлөрдү электр кубаты менен үзгүлтүксүз камсыздоо өлкөнүн энергетикалык коопсуздугун чыңдоо жана өнөр жай потенциалын көтөрүү боюнча чаралар талкууланды ошондой эле энергия кубаттуулукту генерациялоону арттыруу жана энергиянын кайра жаратуучу булактарын өнүктүрүү максатында азыркы жана алдыдагы мезгилде ата мекендик энерго системанын иштөө режими республиканын энергетика тармагындагы инвестициялык долбоорлорду ишке ашыруу маселелери каралды министр кубанычбек турдубаев жылытуу мезгилин ийгиликтүү өткөрүүнү камсыз кылуу жана жалпы эле энергетика тармагы менен өнөр жайды өнүктүрүүнүн келечеги боюнча милдеттердин ишке ашырылып жаткандыгын маалымдады кубанычбек турдубаев энергия кызматтар өлкө керектөөчүлөрүн электр кубаты менен үзгүлтүксүз камсыз кылуу үчүн күчөтүлгөн иш жүргүзүүгө даярдыгын белгиледи мамлекет башчысы республиканын калкын электр кубаты менен үзгүлтүксүз камсыздоо маселеси өзгөчө маанилүү маселелердин бири экенин жана стратегиялык энергетикалык жабдуулардын ишин туруктуу сактоо ата мекендик энергетика тармагынын ведомстволору менен чарбалык субъектилеринин биринчи кезекте көрүлө турган чарасы болуп саналарын белгиледи садыр жапаров жаңы энергетика кубаттуулуктарын ишке киргизүү энергиянын қайра жаратуучу булактарын пайдалануу боюнча иштердин тез арада баштоо зарылдығына токтолду келечекте өлкөнүн экспорттық дараметин жогорулатуунун жана бүтінді системаның энергиоя системанын рентабелдүүлүгүнө манил маанилүүлүгүнө көңіл бұрды.